Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, мекендештер, кутмандуу кечиңиздер менен. Бүгүн биз сиздерге экран астында турган 10 баш арашан ургаачы козуларын көрсөтүп беребиз. Орусчалап тагыраак айтканда, ярочкалар. 7 айлык ярочкалар экен. Линиялары бар, болгону жүнү кыркылган эмес, капкара өңдө экен. Учурда биз Кара Балта шаарындабыз, Чүй облусунун. Азыр мен бир четтен маалыматты айтам, ээси айткандай кылып сиздерге жеткирип берем. Бул жерде 10 баш арашан ургаачы козулар. Бул жерде биркасы тоголоктору волчоктун неберелери болуп калат экен. То есть ушул ургаачы козулардын атасы волчоктун баласы болуп калат экен. Тоголок биркасы барлар. Мына тоголок. Мисалы үчүн, тоголок. Мисалы үчүн, мына узундар турат, мына көрүп атасыздарбы, мына. Булардын атасы шарпейдин баласы экен. Мына узундар, мына узун биркалар. Байкап атасыздарбы? Козуларды алдынан көрүп, эми горбонос, бою узун экен, эми байкадыңыздарбы, мына монтип? Жана артынан көрүп байкабай калдыңыздар. Азыр мен сиздерге эмнени көрүп атам, көргөнүн көргөндөй кылып айтайын. То есть булар Кара Балтада Нур чарбасынан чыккан экен. Абдыжапар байкенин короосун интернеттен көрүп жүрөсүздөр. Баягы Великан деген кочкор чемпион болбоду беле, ошол короодон чыккан экен булар. То есть ал короодо волчоктун балдары бар, шарпейдин балдары бар, айсбергдин балдары бар, широкийдин баласы бар. Кочкор көбүрөөк ал жерде. Бирок мыкты кочкорлор бар. Эми козуларга кайра келебиз. Тоголок бирка, узун биркаларды көрдүңүздөр. Жалпы 10 баш экен. Быйылкы ярочкалар бойлору 73төн 78, 80ге чейин барат дейт. Бүт баары горбонос, кулактары бар. Болгону жүнү кыркылбай калган дейт. Машалла, мына кулак баштары. Шарпейдин внучкасы болуп калат экен. Көз менен бир ирет көрүп алыңыздар. Внучка шарпея, внучка волчка. Баш сачтарын бир иреттен өзүңүздөр көрүп алыңыздар да. Бирок бирөөсүндө дагы брак жок. Эмнеге? Кулагы кыскасы жок, куйругу түшүп калганы жок, бели тайкысы жок, бутуда, белиде андай мындай жеринде агы бары жок. Баары горбонос, кулагы узун, баштары горбонос. Линиялары менен да болгондо дагычы. Мына башын көтөргөндө эми бир четтен өзүңүздөр көрүп алыңыздар. Кандай, сиздерге жагып атабы? Линиялар менен кара арашандарды издегендер болсо, чалып байланыша бериңиздер. Ну, белдери стоячий да, мына. Бели түз, мойну узун, горбонос бар, баягы коротконожка эмес. Аз баасына келейли. Баасын айтып кетем сиздерге. Ээси болор жери дүң баасы 20 миң сомдон тез арада сатылат деп чыкты. Жактыргандар болсо келип ушуларды көрүп кетиңиздер, туугандар. 20 миң сомдон экен, болор баасы дейт, туугандар. Мен точкасын айтып атамын дейт. Баары да куйругу ачык куйрук, тартылма, аккан куйрук жок. Жана кайталап коем, кулак баштары жайында, бойлору жайында, болгону жүнү өсүк. Муну 2 ай мурун кыркып койгондо азыр гладкий болуп капкара болуп турганда кара кой сүйгөндөр оор калмаксыздар. Мына кулак баштары мындай козулар. А так сөз жок. Мен бир четтен айдайын, өзүңүздөр көрүңүздөр. Хуш, хуш, хуш. Телефон аркылуу соодалашсаңыздар, жакшылап моокун, көздүн моокуну кандыра-кандыра көрүп алыңыздар. Хуш. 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 Хуш, хуш, хуш. Хуш, хуш, хуш. Мына ушундай, туугандар. Мына ушу койлор. Ушулар сиздерге буйрусун. Анда видео жыйынтыктайбыз. Аманчылыкта көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Сиздер менен Күн желеси каналы болду. Булар Кара Балтада турат, туугандар. Короодо дагы 2 тиш, 3 кой бар экен, 2 тиш. Анан бир козу бар экен. Мына 3 чоң 2 тиштер экен, жалаң. Буларды да кошо сатам дейт, сатам деп калды. Өзүңүздөр бир четтен көрүп алыңыздар. Мына ушу, мына козудан сырткары баары 2 тиш экен, туугандар. 2 тиш. Мына быйылкы ярочка. Өтө сонун. Мейли, кете берсин деп коюңуз. Ушу төртөөсүн өзүнчө сатат экен. Ушу 4 сарынычы. 4 сары койду өзүнчө сатат экен. Төртөөнүн баасы дүңүнөн 80 миң экен да. Мындайча айтканда 20 миңден айланат. Ушул төртөөсү шептер. Жактыргандар болсо чалып көрүңүздөр, байланышып көрүңүздөр. Каралар менен ушулар сатыкка коюлду. Булардын дүң баасы 20 000 экен, төртөө. Төртөөнүн баасы, дүңү 80 000 экен, туугандар, 20 000ден. То есть 20 000ден 80 000. Кандай, сиздерге жактыбы? Ушул маалыматтарды беребиз сиздерге. Калган кошумчалары болсо, экран астында ээсинин телефон номерлерине чалып туруп байланыша бериңиздер. Мына. Баарын аралаштырып жибердик. Көңүлгө жакса, баарын алыңыздар ушулардынчы. Айдап коюңуз. Эми биз камайлы, туугандар. Кара Балтага келип тарттык. Койлор сиздерге буйрусун. Койдо береке бар дейт. Семиздикти көтөргөн жалгыз жаныбар да бул. Көп кетпейт, ээсин теппейт, сүзбөйт дегендей. Анда эмесе сиздерге мал буйрусун, биз видеону жыйынтыктайбыз. Аманчылыкта көрүшкөнчө, туугандар.